Сөз сұрау үшін Исманов Самат Жекшиналиевичке беріледі. Рахмат талантты Думатович. Саламатсыздар мұрты коллегалар. Бір сұрау жоқ емес пе, бір сұрау ветеринариядан жетекшісі. Бізде Қырғызстанда деген қанша түр антибиотик менен мал дарыланады? Кыргызстанда канча түр антибиотик менен мал дарыланат? Время остановите. Жооп бербейсизби суроого? Канча түр антибиотик менен мал дарыланат дейм? Бұл жооп, бұл сұрауға мен деп жооп берді деген құрметті. Мен сіз ветеринарияның чоңсыз да, сіз білішіңіз керек та, қанша түрлі антибиотик бар бізде мал дарылау үшін. Мен дәрдан бана сізге жооп берейінші мәлі. Жооп жоқ, Анда дағы бір сұрау. Бізде деген чет өлкөдөн мал алып келінеби? Уйлар, породисті, жылқылар, Алып келет малды. Алып келет, о. Анан границадан өткөндөн кийин отстойник барбы бизде? Отстойник барбы малды кармаганга, териштиргенге, кандай дары менен дарыланганы анализ кылып, отстойник барбы силерде границада? Түшүндүм. Бул сиз айткан нерсе бул ЕАЭПтин 317-чи токтомунда жазылган, бирок тилекке каршы бүгүнкү күнү мындай карантинный зона, карантинный площадкалар азырынча уюштурулуп элек, бул проблема болуп турат бизге. Биз ошонун үстүнөн азыр жаңы баштап иштеп атабыз. Себеби мындайда башында бунун бардыгы биз чек арадан өткөрүп, ЕАЭПнин ичиндеги маселе бардыгы границалар бош болот дегенден кийин биз тиги жакта карантин площадкадан карантинный зонага туруп, анан кийин бияка кирет деп ушинтип сөз болгон. А бизге киргенде бул малды алып келген субъект, малды алып келген чарба ээси ошонун чарбасында, территориясында карантин өтөт деп белгиленген. Бирок акыркы кездеги ситуация өзүңүз билесиз, көрсөттү. Мындай болбойт экен, оорулар көп кире берет экен. Анда дагы бир суроо берейин сизге ветеринар катары. Антибиотик ошол малдын, уйдун, буканын денесинен канча убакта кетет? Антибиотик канча убакта чыгып кетет? Бир айдан кем эмес турабы? Бир айдан кем эмес. А силер деген малды границадан алып кирип эле сразу деген базарга кетип атат, сатылып атат. Бул деген мындай да, бизде запрещенный антибиотиктер башка өлкөдө колдонушу мүмкүн, туурабы? 4 вид антибиотик бар, сиз билбесеңиз айтып берейин. 4 вид антибиотик. Бир айдан кем кетпейт антибиотик ден малдын денесинен. Ошол эт базарга алып барып сатылат. Силердин ветеринарлар базарларда ошо этти текшеришет. Антибиотик барбы, жокпу, ал эт сатылат. Ошо эттин биздин бала чака жейт. Биз жейбиз ошо этти. Анан эмне пайда болот? Анан деген ооруларга резистенция пайда болот. Анан жөнөкөй антибиотиктер адамды дарылаган антибиотиктер таасирин бербей калат. Мына силер деген ошону билишиңер керек, токтотушуңар керек ушуну. Малды деген отстойникке кармайсыңарбы, карантиндин зонага кармайсыңарбы? Россиядан, Казакстандан келип атат, Европадан келип атат. Малдарды силер сразу киргизип атасыңар. Бир ай кармашыңар керек сиз. Бир айды өзүңүз айтып атасыз, бир айдан кем эмес деп. Ошон үчүн эмне иш жакшылап иштеңиз, рахмат. Рахмат, мен сизди түшүнөм, колдойм. Туп-туура нерсе бул, бирок тилекке каршы бул нерсени уюштурулбаптыр. Биздики бүгүнкү күнгө чейин акыбалыбызды эгерде айтсак, чын эле бул карантиндик зона уюштурулган эмес. Биздин документтерге биз уруксат бербегенге биздин укугубуз да жок, бирок ал жерде баягы ветсвестводо жазылып турат. Чыгып аткан чарбада, чыгып аткан жерден 21 күндөн кем эмес алар карантинде турат деген справкасында келет. Бирок биз азыр бул иште баштап, анан буйруса улантканга аракет кылабыз, бүтүрөбүз. Рахмат.
Рахмат, кийинки сөз Бердиев Акулу Тагаевичке берилет. Рахмат. Ветеринарияга, вот мына сиз айтып отасыз, 50 миллион сом ушул идентификациялоого биркаларга бөлүндү, ушул деп атасыз. Ал жерде айылдарда райондордо аны акчага ветеринардар, ветврачтар акчага коюп атат. Например, мынау жылкыларга 250 сом чипке коюп атат. Уйларга 38 сом жанагы номер биркасы 30 сом кызматы деп 70 сом алып атат. Сиз айтып атасыз, бекер берилип атат деп атасыз. Алар бүт сатылып атат. Бул кандай? Ошондой болуш керек бөзү? Рахмат. Мен сиздин сурооңузга минтип жооп берет элем да. Биринчиден докладта мен бекер берип атабыз деп айткан жокмун. Угулбай атат, жакшы. Докладта мен бекер берип атабыз деп айткан жокмун. А жанагы 7,5 миллион долларды биз Россия тарабынан алып туруп, ошого жабдыктарды алып туруп, идентификациядан өткөргөнбүз. Өткөрүп атабыз. Өткөрүп атабыз. Анан сиз туура айттыңыз, бүгүнкү күндө уй ийримиздүү малды идентификациялап атканда ошол процессинде малдын биркасы тендердин негизинде 38 сом деп белгилеген. Тендердин баасы бул. Мындан тышкары жана жеке менчик врачтардын бая эмгек акысы деп 38 сом деп белгиленген. Бирок бул баягы рекомендация түрүндө менчик врачтын эмгеги төлөнсүн да деген мааниде, ошон үчүн ири мүздүү малдын идентификация процедурасы тиги мал ээсине ушу 70 сом айланган. Убайда сөзүңүздү эмне жакынараак туруп. 70 сомго айланган. Мынан тышкары дагы азыркы кезде биз жылкы баласын идентификацияны өткөрүп атабыз. Жылкы баласына өзүңүз билесиздер 167 сом бизге айланды жанагы чип шприц менен чогуу. Анан буга врачтын эмгеги деп ошол 250 сомго туруп калды. Бүгүнкү күндө ошол врачтардан түшкөн идентификациядан түшкөн акча бул болсо республикалык бюджетте Минфинде аккумулированный счетто чогулуп атат. Чогулуп атат. Бүгүнкү күндө идентификациядан жана чиптен биркадан чогулган акчанын көлөмү бүгүнкү күнү 60 миллион сом болуп турат. Мынан тышкары дагы бирок кээ бир мал ээлери региондордо өзгөчө алыскы аймактарда ушул жакта бул процессти мисалы мал ээлери жакшы чогулта албай, фермер төлөй албай карыздар болуп калып атат. Бирок биз ошого карабастан идентификацияны өткөрүп жүргүзүп атабыз. Эгерде бул жолу менен мындай атап койсок, мисалы мына Жалал Абад облусунун Сузак району боюнча 2 миллион сом. Мына ошондой эле Ысык Көл облусу боюнча 1 миллион сом. Эгерде ушинтип республикада ар бирөө бар, эгерде жалпылап айтсак, бүгүнкү күнү дагы бир 10 миллиондон ашыгыраак акча чогулуп ошол аккумулированный счетко чогулмак. Биз аны акчаны кайра пайдаланып, кайра биркаларды, чиптерди алганга жумшамакбыз. Жумшайбыз аны да. Бүгүнкү күндө жанагы уйлардын биркасы 50 сом болуп кетти деп мында арзанып атышат дыйкандар жана мал өстүргөндөр. Себеби эмнеде бул 50 сом 30 сомдон 50 сомго көтөрүлүп кетип атат? Мен 50 сомду кечирип коёсуз. Мен 50 сомду чын эле укпаптырмын, бирок мен азыр айтып аткан баасы 38 сомдон. Ошондо 50 сомдон барып уже айтышып атат. 50 сомдон ошо эметип атышат, таркатып атышат. Мен анда жазып алайын сиздин сурооңузду. Мүмкүн кийинки тендерлер мүмкүн ошондой болгондур, бирок буга бүгүнкү күнгө чейинки тендер боюнча 38 сом болчу. Анан мына ал
ушул айылдарда, мына Алай, Чоңолай райондорунда яшур, бүрчүлөз көп деп атат. Ошол эмнети, булардын буларды ким көзөмөлдөйт алдырды? Буларда себеби эмнеде? Дар жанагы ошого бүрчүлөз яшурдун дарысы жетпей атабы, кандай? Жок, бул дарылар бардыгы жетишти. Эмне себептен анда ошондо оору күчөп атат? Бүрчүлөз яшур. Бунун көп эле маселелери бар го дейм, бирок азыр биз бүгүнкү күнү эгерде мен график менен айтсам, биринчи, экинчи кварталга толугу менен бизде азыр вакциналар бардыгы жетиштүү. Биз жерлерге таратып жеткизип бердик. Буйруса биринчи быйылкы жылдын биринчи жарым жылдыгына чейин бүт вакциналар жетиштүү. Эгерде мен кичине атап койсом мына бүгүнкү күнгө яшырга каршы вакцинадан 572230, сибирский язвага каршы 1,594,890, оспага гүлгө 2,366,206 вакцина ОМГ. И туптура ушундай эле мына бир топ он чакты дарыга ооруга вакциналар алынтырып биздин график боюнча малдын саны боюнча жерлерге жеткизилип жетиштүү болуп турат. Ошону ким көзөмөлдөйт? Ошо жерлерге жеткирип эмдөөнү ким көзөмөлдөйт ошол? Эң негизгиси биз көзөмөлдөйбүз и жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары чогу көзөмөлдөнөт. Ошо жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарыны көзөмөлдөө керек. Себеби ошо яшур бүрчүлөз көбөйүп атат. Мына анча мынча сибирский язва күчөп кетсе бул баягы кечеги пандемиядай эле болуп кетет жанагы сибирский язва. Малдын эмеси оорусу, ылаңы. Биз көзөмөлдөп иште эле. Сиз ошо боюнча бир кат берип коюңузчу бизге. Хорошо. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз Турузбеков Бактыбек Сагындыковичке берилет. Рахмат урматтуу төрага, урматтуу баяндамачы. Сиз отчетуңузду аябай кеңири бердиңиз. Кичине мындай положительный мактангансы баары жакшы деп. Мен токтомду окудуңуз да, сизге бир суроо берет элем. Кыргыз Республикасындагы жаныбарларды жана жаныбарлардан алынган азыктарды идентификациялоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамы канааттандыраарлык эмес аткарылып жаткандыгы белгиленсин деп. Ушу кандай пункттарын айтып коесузбу? 4-5 пунктусун. Ушул мыйзам аткарылбаган. Тилекке каршы долбоордун жакын сүйлөсөңүз мүмкүн. Токтомдун долбоору менде жок экен, мен айта албайт экен азыр. Азыр только на слух я воспринимаю. Но вы не выполнили? Нет, вы же пришли в жогорку кеңеш докладывать, как это? Бактыбек Турузбекович, я хотел бы сказать. Сагындыкович. Бактыбек Сагындыкович, извините. Мы подготовлены, да, мы подготовились. Мен сизге мындай айтат элем да, анда кат түрүндө бергиле мага. Мен кат түрүндө кошумча берейин, да. Бирок мен докладты өтө эле мындай жакшы деп окуган айткан жокмун деп эсептейм, себеби мен азыр жаңы келген жетекчи катары. Сиз эсептейсизби, эсептебейсизби, жооп бербейсизби берген суроого? Сиз өзүңүз эле баарын эле өзүңүзгө эле баа бере берет экенсиз да. Анда мына айтып берсеңиз, канча препарат колдонот? Производителин айткыл антибиотиктерин малга колдонгон. Производителдеринби? Производители, какие препараты? КРС, МРС, кандай препараттарды колдоносуңар? У меня потом второй вопрос будет вам. Биз. Если не можете, скажите в письменном виде, да. Хорошо, я вам полностью письменно. Не, не хорошо, ответьте. Мен сизге письменный берейчен. Хорошо. Какова судьба тех препаратов, которые вы знаете, да, были просрочены, но малдарга сайып колдонгонсуңар? Ал боюнча иш правоохранительный органдарда. Дагы кат түрүндө бергиле анда жок болсо. Бул
бул ситуация боюнча аны изилдөөлөр, расследование болуп атат, мен сизге толук айта албайт экен. Нет, я хочу сказать, списали эти препараты? Может быть, дагы эле колдонуп атасыңар? Кто ответит? Жок, биз колдонгон жокпуз аны. Жок, чарбалар, фермерлер. Аны аны ал вакциналарды болсо мен урматтуу төрага жооп бере албайт атанда мына үчүнчү суроомду аны дагы кат түрүндө бергиле. Үч суроо бердим, үчөөнө жооп. 7,5 миллион алдыңар российский кредитпи же грантпы? Аны Россия Федерациясы грант түрүндө техникалык жардам катары берген. Жана раскол деп термин берип атасыңар. Расколду айтсаңар, бул эмне деген термин? Расход. Раскол. Раскол. Раскол боюнча айтсак, бүгүнкү күндө ушул жана жылкыларды идентификация кылып атканда кээ бир азоо жылкыларды боюнча проблема экен. Анан кийин ушул идентификация башталганда только Ысык Көл облусу менен Чүй облусунда ушу жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары менен чогуу иштеп бул расколдорду уюштуруп анан толук кандуу идентификация жүрүп атат. А бөлөк региондордо бизде бул расколдорду жасаганга каражат бөлүнбөптүр. Анан ошонун үстүнөн азыр иштеп расколдор обязательно керек экен. Азыр ошол жок болуп атат. Расколду салыш керекпи же кандай? Аны сатып алыш керек же жасатыш керек. Себеби азоо жылкыларды киргизе албайт экенсиң, жанына кере албайт экенсиң, ошондо проблема болуп атат да. Жана препарат жөнүндө сурадым, ошол кат түрүндө берсеңиздер. Үч суроо бердим, үч суроого жооп берген жоксуз, кат түрүндө бериңиз, мен түшүнөм, сиз жаңы келип ишке кирип атасыңар. Мындай суроодо дагы, биркаларды ким алып келет? Производители ким? Импортпы? Производителдери биз тендерге коебуз да, анан ошо тендер менен эле фирмалар келет, компаниялар. Жок, ошол фирмалар, производитель биздин отечественныйбы же импортныйбы биркалар? Импортныйлар катышты тендерге. Мен силерге сунуш берет элем. Ошол эми бирка оңой эле го? 10 секунд. Ошол бирканы мен инженер катары айтып атам. Оңой эле өкмөт менен сүйлөшүп, бирканы биздин эле бизнесмендер менен сүйлөшүп туруп чыгарыш керек бул жерде. Мына коллегам айтып атат, 50 сом болуп атат, 30 сом болуп атат. 15 сомдук эле баа ал бирканын себестоимости. Эске алгыла? Мен бизге эске алабыз. Рахмат, урматтуу коллегалар, саат 1 болуп калды, түшкү тыныгуу жарыялайм. Жумушту саат 2'de başlayız.